Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары жана мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Кой көрөрмандары, ушул экран астында турган ургаачы козулар жана бир баш кой сатылат. Карап көрүңүздөр. Эгерде кимге жаккан болсо, алам деп жүрсөңүздөр, ушул номерлерге байланышып, барып алсаңыздар болот. Видеого тырс лайктан басып көрүңүздөр, биздин каналды колдоп. Жалпы саны 14 баш, ичинен үч башы 3 айлык козулар, туугандар, 10 башы 7 айдан 10 айга чейинки козулар, ургаач. Туугандар, көрүңүздөр. Кой кылам дегендер болсо, ээсине чалып, маалыматын алып, баасын келишип алсаңыздар болот, доставкаларын кылып берет. Ичинде бир баш кой бар, туугандар, төрт тиш, кулактары 18+, бойлору 75тен 85 сантиметрге чейин чыгат. Жакындан барып көрүп алам деген бир туугандар болсо, Сокулук району, Чүй облусу, Сокулук районунда болот бул койлор. Ээси ошол жакта турат. Барып көрүп, жанынан алып, соодалашып алсаңыздар болот, туугандар. Эң башкысы, булардын бааларына келип токтолсок, бааларын 32 000 сомдон сурап жатат ээси. Дагы сүйлөшөсүздөр ал жагын. Доставкаларды уюштуруп беребиз деп жатат, линиялары бар, линиясын сураңыздар болот. Сурасаңыздар, линиясы бар деп жатат. Бизге жиберген видеону көрүңүздөр, достор. Телефон номерлерин коюп коебуз, чалып, байланышып алсаңыздар болот. Анда кимде ким алган болсо ушул козу койлорду, буйруп, насип кылсын демекчибиз. Телефондон ар кандай көрүнүшү мүмкүн, чоң көрүнүп калышы мүмкүн, кичине көрүнүп калышы мүмкүн. Барып жанында болсоңуздар, Сокулукта экен мына, жанынан көрүп соодалашсаңыздар болот, туугандар. Жалпы саны 14 баш.